Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтты түшүндүрөрдөн мурун лайк басып, каналга подписаться болуп коюңуздар. Мен күтөм. Анан эми түшүндүрүп баштайын. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифрадан турган пароль, бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Достор, кирип алгандан кийин мынакей бул жерге бизге чыкты. VIP 1 тарифин алыш үчүн 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. VIP 2 тарифи 80 доллар салып, күнүнө 23 доллардан иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 300 доллар салып, күнүнө 88 доллардан. VIP 4 тарифи 700 доллар салып, күнүнө 205 доллардан. VIP 5 тарифи 1000 доллар салып, күнүнө 295 доллардан иштейт экенбиз. VIP 9га чейин бар экен. Минимум 10 доллар депозит кылышыбыз керек экен. Минимум акча чыгаруу 1 доллар экен. Ошол кайсы күнү ачылганы жөнүндө маалымат турат. Эми биз уже VIP 1ди 10 доллар салып алганбыз. Акча салуу үчүн бул жерге кирип, бул жерден ушул сайттын USDT TRC20 адресин алып, ушул сайтка минимум 10 доллардан өйдө салыш керек, себеби VIP 1 тарифи 10 доллар. Биз 10 доллар алып алдык, салып алдык деген, салып, азыр задание аткарабыз. Задание аткарыш үчүн бул жерге киребиз. Кирип, бул жерди басабыз и бул жерди басабыз. Бир эле задание аткарат болушубуз керек азыр, экинчиси уже аткарылбайт. Эми 10 доллар салып, 2 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Эми бул жерди басып, анан бул жерди басып, USDT TRC20нын адресин алып келип коюп, мына, достор, бул жерге USDT TRC20нын адресин, бул жерге паролду жаздык. Эми submit ти басабыз. Успешно болду. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, бул жерге 2 доллар 80 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык. Бул жерди басып туруп, бул жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, акча успешно кетти. Эми күтөбүз. Мына, достор, жанагыда турат, ожиданияда турат. Биз Trust Wallet ке киребиз. Биздин балансыбызда 98 турат, 398, мынакей, 485 болду, 400 доллар 85 цент, 2 доллар 80 цент, 250 сом 13төн 25 мүнөт өткөндө келип түштү. Мына, келип түштү, ушул сайттан акчасы чыкты. Эми VIP тер боюнча жана да тааныштырып кеткем, азыр да тааныштырып кетейин. Биз 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 цент иштеп атабыз VIP 1 тарифинде. VIP 2 тарифинде 80 доллар салып, күнүнө 23 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 3 тарифинде 300 доллар салып, күнүнө 88 доллар 20 центтен иштесек болот экен. VIP 4 тарифинде 700 доллар салып, 205 доллардан иштесек болот. VIP 5 тарифинде 1000 доллар салып, 295 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп чыксаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй, бул сайтка акча салып иштеш керек, ошон үчүн риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан тн деген жерге кирип, команда түзүңүздөр, командадан да жакшы пайда түшөт. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% акча түшүп турат. Мен азыр баардыгын түшүндүргөнгө аракет кылып атам. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн админиңиздер менен байланышасыздар, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап аласыздар. Ошол жалпысынан биз бул сайтка 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштеп жатабыз. Эми күнүнө иштейбиз деген ойдомун. Ушул бул жерде ошентип жазылып турат. Кудайым буюрса, иштеп жакшы пайда табабыз деген ойдомун. Бирок ошентсе да риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ар кимдин өз жоопкерчилигинде акча салып иштөө же иштөбөө, себеби риск бар экенин эскертип жатам. Тынч болуңуздар.